Көңіл бұрыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу тез хабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кандайсыздар? Ушул маңдайында турган Оомат Ош аталышындагы имарат, тактап айтканда, магазин ижарага берилүү алдында турат. Дареги кандай дейсиздерби? Азыр сиздерге айтып беремин. Бул Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан, Оштун жүрөгүнөн орун алган десем дагы болот. Оштун Борбордук базарынын баш талышындагы Оомат Ош маркети ижарага берилет. Дареги мындай достор, Достук көпүрөсү, жаңы мосту бардыңыздар билесиздер. Анын жанындагы мынау Ак Бура чайканасы, Ак Бура имаратындагы билесиздер. Кыскасын айтканда, мосттун түгүнөн бери чыгып келе бересиздер. Бул арты болсо жанагы эски автовокзал достор. Ушуну сиздер болжолдоп келе бересиздер. Бул жагы болсо Ак Бураны бойлоп келесиздер, Навай паркы, Тилеке Батыр менен түз келгенде достор, ушул жерге бурулганда эки ача жол келет. Ошонун үстүнкү автовокзал тарабындагы көчө менен түз келесиздер, Оомат Ошту таап аласыздар. Эми достор, сиздерге толук маалымат берели. Бул азык-түлүк дүкөнү. Жалпы аянты 85 метр квадраты, ичи 75 метр квадрат, сыртында 10 метр квадраты бар. Ал эми товар тизгенге ылайыкташтырылган. Сыртка товар тизесиздер. Эми бул азык-түлүк дүкөнү болуп иштеп жаткан учуру. Эгер сиз дагы азык-түлүк дүкөнүн ачып иштетем дей турган болсоңуз, сиздер көрүп турган ушул товарлар, эмеректер, холодильниктер, полкалар калат достор. Башка нерсени пландаштырган болсоңуз, башка товарларды алып келип туруп сатам дей турган болсоңуз, анда мунун баардыгы чыгып бошотулат. Бул жерде жалпы 500 миңдин тегерегиндеги товарлар турат. Аны ар бирини өзүнүн баасында эсептеп сиздерге өткөрүп берет, же 500 миңге жетпей калат, же ашып кетиши мүмкүн. Тегереги 500 миң. Эсептешип аласыздар. Асты стояшка болгон, 4 тарабы потолок бардыгы атап жылуулугу болгон, утепление болгон, 2 терезеси бар. Аны кышында жаап коесуздар, жазында ачып коесуздар. Светтери кирген достор, холодильниктердин бүт бардыгы иштейт. Бул жагы болсо ачылат, бул жагы ачылат. Сыртындагы эми кудум ушундай кылып, кечинде кетип атканда жаап коюп, келгенде эртең менен ачып коюп, ушинтип соода кыла бересиздер. Эшиги дагы чоң ачылат. Бир портер бата турганчалык эле эшик орнотулуп тур достор. Товарларды ушул жерге тизип сата бересиздер. Эми айына канча төлөймүн деп кыжалат болуп атасыздарбы? Так, достор, 40 миң сом айына. Болушу кеми жок. 40 миң сомго ушул магазин, 85 метр квадраттуу магазин ижарага берилет. Алыңыздар, өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди түптүңүздөр, ишмердүүлүгүңүздөрдү аткарыңыздар. Ушул полка, эмеректердин бүт бардыгы калат. Негизи бул жерде бардыңыздар билесиздер, азык-түлүк бүт бардыгы ходовой жер. Ундан баштап картошка, жер жемиш, мөмө жемиш, кыскасын айтканда, адам затына керектүү жеп ише тургандын бардыгы ушул жерде сатылат. Договор 2 жылга түзүлөт. Аны ээси менен сүйлөшүп аласыздар. Кеминде 2 жылга, андан дальше дагы улап кете бересиздер. 40 миң сомдон айына достор. Анан эми жылына төлөйм дей турган болсоңуздар, машине вариант кылсаңыздар дагы болот. Эми ал жагыны вариантыңыздар болсо, каалагандай сүйлөшүп ала бересиздер. Караңыздар, өтө сонун жер, ходовой жер. Караңыздар, Ак Бура дүкөнүнүн маңдайында Нурислам дүң жана чекенде соода борбору, жаңы мосттун түгү менен келе бересиздер. Оомат Ошту таап келесеңиздер болот. Бул жер эми парковка, кааласаңыздар товар тизгенге дагы месталар бар. Жанагы 10 метр квадраттуу места мына ушул жер достор. Караңыздар, ушул жерди мындай тосуп, товар тизип, соодаңыздарды кыла бересиздер. Эми дагы бир кошумча маалымат. Бул жагындагы бош жаткан жерлер дагы ушул магазиндин ээсине карайт экен. Мына ушул контейнерге чейинки жерди дагы алыңыздар дагы, контейнер коесуздарбы, же мына ушундай жеңил курулуш материалдары менен соода түйүн, магазин ачасыздарбы, өзүңүздөрдүн ыктыярыңыздар. Бул дагы ижарага берилет. Аны дагы сүйлөшсөңүздөр болот.
Бул жерде таандыңыздар достор, ошто баягы алай, чоң алай, өзгөн, Каракулжа, ушул аймактарга кетүүчү маршруттук каттам жана таксисттер ушул жерден кетет достор. Демек, ушул жерден продуктаны кылат дагы унасыга салат кетет достор. Өтө кадыбой жакшы жерден мына ушундай магазин чыкты. Чамдаңыздар, чалыңыздар, алып калыңыздар. Өзүңүздөрдүн ишмердүүлүгүңүздөрдү жүргүзүңүздөр. Ишиңиздерге ийгилик. Биз анда бул чыгарышты жыйынтыктадык. Бардык маалыматтарды болушунча бергенге аракет кылдык. Калган маалыматтарды ээсине чалып дагы сурап аласыздар деген ойдобуз. Ээсинин номери экран астында камтылат. Чалыңыздар, чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын. Алып иштетиңиздер достор. Мына. Басқа достор, халалниктер фирманыкы. Эгерде азык-түлүк дүкөнү кылып эле иштетем дей турган болсоңуздар, бул халалниктердин баардыгы муздаткычтар калат. Иштете бересиздер. Башка нерсени ачам дей турган болсоңуздар, анда мунун баардыгы кетет. Полкалар дагы, эмеректер дагы. Жыйынтыктадым анда, толук маалыматты ээсинен аласыздар.